Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулилля вассалату вассаламу аля расулилля. Урматтуу мусулман бир туугандар, Аллах субханала таала насип кылып, мына мухаррам айынын баштапкы күндөрүн жашап жатабыз. Урматтуу бир туугандар, Аллах субханала тааланын жараткан күндөрдүн ичинде кээ бир күндөр бар экен. Бул акыйкаттуулук менен акыйкатсыздыктын ортосун бөлгөн күндөр, акыйкаттуулук эмне экенин, акыйкатсыздык эмне экенин тааныштырган күндөр болуп эсептелинет. Ушундай күндөр Аллах субханала таалага ибадат кылган, Кудайга жакындарды барктаган, кадырлаган күндөр. Алла таалага күнөө кылган, Алла таалага душман болгон адамдарды, заалымдыгы менен эзген, ушундай чегинен чыккандарды жазаланган күндөр болуп эсептелинет экен. Ошондой күндөрдүн ичинде мына биз үстүндө жашап аткан мухаррам айынын 10-күнү Ашуро күнү деп эсептелинет. Ашуро күнү бул Фираун алейхи лаанадан Аллах субханала таала Муса алейхисаламды куткарган күн болуп эсептелинет. Баардыгыбыз ушул күндөрдү бир жакшы маанай менен, жакшы ниет менен, оозубузду орозо кылып, дуа менен тосуп алган бизге бир сооп тартуулай турган улуу күн экен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Меккеден Мадинага көчүп келгенде, ошол жерде яхудтар орозо тутат экен. Пайгамбарыбыз ошолорго карап, эмне үчүн орозо тутканын сурагылачы дегенде, ушу эмне үчүн силер ушу орозо тутасыңар дегенде, яхудтар ушундай деп жооп бериптир: бул күнү Муса пайгамбарды Алла таала Фираундан азат кылган күн, Фираундун колунан куткарган күн деген учурларда пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: биз Муса алейхисаламга биз дагы акылуураакпыз, биз дагы жакыныраакпыз деп, ошо Ашуро күнүн орозо тутушту буйруган. Өзүнүн куттуу хадистеринде: кимде ким яум ашура, Ашура күнүндө, мухаррам айынын 10-күнүндө ким орозо тута турган болсо, анын бир жыл мурунку кылган кичинекей күнөөлөрү кечирилет дейт. Урматтуу бир туугандар, баардыгыбыз ушул күндөрү оозубузду орозо кылып, баардыгыбыз Алла тааладан дуа кылып, Кудай таала, бул дүнүйөдө ушундай кыйынчылыктарга дуушар кылат экенсиң, бир дүнүйө деген ушундай кыйынчылыктар менен оролгон дүнүйөлөр экен, бирок ушул күнү сен, Алла таалам, Фираундун колунан ушундай дүнүйөгө ана роббукумул ала, мен силердин эң жогорку кудайыңар болом деп адамдарды кул кылып алган Фираундун колунан Муса алейхисаламды өзүңдүн кудуретиң менен куткарган күндөсүң. Алла таалам, ушул орозо тутуп, орозомду ортомчу кылып, зикирлеримди ортомчу кылып суранарым, менин башыма дагы тагдырымда ушундай бир жаман күндөр боло турган болсо, бир сыноолор боло турган болсо, Муса алейхисаламды кандай куткарганыңдай, дал ошондой куткар мени деп Алла таалага бир жалынып жалбаралы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам да бир хадисинде: Рамазан айынан башка айларда Алла таалага эң жагымдуу болгон орозо Рамазан айынан кийинки бул мухаррам айында тутулган орозо дейт. Фарз намаздардан кийин Алла таалага эң жакшыраак болгон намаз бул түндөлөрдү ысык төшөктөрдөн туруп, кызуу уйкуларды бузуп туруп, Алла таалага жалынып жалбарып окулган түндөгү намаздар деген. Урматтуу бир тууган, ушундай Алла таалага жагымдуу орозолорду колубуздан кой бербей туталы. Эми яум ашура качан келет десе, мына бүгүн мухаррам айынын 6сында жашап атабыз. Ушул жума күнү яум ашура болот экен. Бирок сүннөт боюнча пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ошол жерде яхудтар орозону бир гана яум ашурада бир күн тутуп аткан болсо, пайгамбарыбыз буга бир күндү же астынан, же артынан, мына яум ашура жума күнү келип аткан болсо, төртүнчү күндү кошуп, же болбосо төртүнчү күндө мүмкүнчүлүк болбосо, жума күндү тартып, алтынчы күндү кошуп туткан бул сүннөткө ылайык нерсе болот. Урматтуу бир тууган, баардыгыбыз ушул күндөрү орозо кармайлы. Алла тааладан: Кудайым, бизди кыйынчылыкка салба, Алла таалам, ушул тагдырларыбызда бир кыйын күндөр болгон болсо, өзүң жардам бер. Алла таалам, Муса алейхисаламды кандай кыйынчылыктан куткарганыңдай эле, биз дагы бир кыйынчылыктан алыс жашайлы деп. Баардыгыбыз дуба кылып, ушул күндөрдү орозо менен өткөрөлү. Алла Таалам баардыгыбыздын кылган ибадаттарыбызды кабыл кылсын.